Ар бир ымыркайга акыл эс кирип, аң сезими өсө баштагандан тарта бардык нерсе кооз көрүнгөндүктөн аны кармап көрүп гана тең болбостон, оозуна салып, аны даамын татып көргөнгө ашыгышат. Мына ошондой учурда оозундагы майда барат буюмдарды жутуп алуусу толук мүмкүн. Мисалы, калимсаптын баштары, шуру, топчу, батарейка жада калса мык да болуусу толук ыктымал. Организмге кирген мындай заттар медицинада чоочун денелер деп аталып, ден соолукка зыяны чоң. Алдыдагы көрсөтүү дал ушу жутуп алган нерселер балдардын өмүрүнө кандай коркунучтарды алып келет. Ошондой учурларга кабылган адам эмне кылуусу керек, мына ушу тууралуу болмокчу. Бул тууралуу маалыматтарды алуу максатында Бишкек шаарындагы балдардын тез жардам клиникалык ооруканасынын көкөрө хирургия бөлүмүнө жол тарттык. Бул ооруканада чоочун денелерди жутуп алып, 3 балакай дарыланууда. Биз барганыбызда Гүлнара Аттыбайым уулу Адилен менен жаңы ооруканага түштү. Гүлнара айымдын айтымына караганда, уулу Адилен тыйынды бир ай мурда жутуп алган. Бирок аны билбегендиктен поликлиникага алып барса, тамагы кызарып калыптыр деп дары жазып беришкендиктен дарыланып, жада калса жугуштуу оорулар ооруканасына жатып чыгышкан. Бирок эч натыйжа бербегендиктен бул жакка кайрылгандыгын айтты. Тамак ичпей атты, бирок жыткил эле нерсе берип атты. Ошо буламык-буламык берсек ичип атты. Ошо рентгенде мол жеринде туруп. Ал эми бул 2 жашар Тамина Дөөлөткулова бурчак жутуп алып, анын өпкөсүн өтүп кеткен. Ошо наркоз менен өпкөсүнөн тазалап алып, эметип алган, анан астаток алып калышы мүмкүн деп эметкен. Анан бүгүн дагы кылышты. Анан бүгүн болсо мындай 2 кусок кичине бар экен, анан майда дагы эмеси чыкты да. Мындай көрүнүштөр көбүнчө ата-эненин шалаакылыгынан келип чыккандыктан, ар бир ата-эне баласынын кадамдарына көз салуусу зарыл. Баарынан да тери чыга элек балакайлар эмнеси, кандай болуп ооруп жатканын айта алышпайт эмеспи? Мына ошондой учурда оорунун төмөндөгүдөй белгилери болот. Жөтөлүп баштайт, алдышка болот, дем ала албай. Дем алганы кыйналат, дем алуусу кыйын болот. Анан ирегенде көрүнөт. Айрым учурларда баланын кыйылдаганы 4-5 метрге чейин угулуп турат. Андайда баланын өмүрүн тобокелге салбай, дароо ооруканага жеткирүү керек. Былтыр өпкөсүнө кирген инородун телаларды 181 болду. Анын ичинен операция болгон жок. Анын ичинен 80 тыйын. 9 батарейка. Калгандары шуру. Жогоруда айтылгандай, учурда тыйын жутуп алгандардын саны көп. Дарыгерлердин айтымына караганда, азыркы тыйындардын сапаты начар болгондуктан, кычкылдануу жүрүп, тегерегинин оюлуп калышына алып келет. Жада калса сезгенүү жаратып, ириңдеп кетет. Бул учурда балада жогоруда дарыгер айтып өткөндөй белгилер жаралат. Ооруканага кайрылган соң рентгенге түшүп, эзофагоскоп аппараты менен алынып чыгарылат. Эгерде бала тыйын жутуп алып, ана ата-энеси байкап кала турган болсо, дароо тизеге көмкөрөсүнөн жаткызып, башын ылдый салаңдатып, дабысынан ургулап чыгарып ага шашылуу керек. Ал эми бала сөөк, ийне жана башка учтуу нерселерди жутуп алса, аны далыга ургулоого болбойт. Ички органдарга өтүп кетиши ыктымал. Эгерде өпкөгө өтүп кетсе, такыр тийбеш керек. Бронхторго барып такалып, дем алуу жолдорун бүтөп, баланын көз жумушуна чейин жеткириши мүмкүн. Кээ бир учурда мык, ийне жутуп алгандар да кездешет. Мындай учурда бронхоскоп же операция жолу менен алынат. Дарыгерлердин айтымына караганда, окуу жаңы башталганда калимсаптын баштарын жутуп алып, кайрылгандар да көп кездешет. Чоочун денелердин эң коркунучтуусу батарея болуп эсептелинет. Ал уулуу болгондуктан турган жерин күйгүзүп, же көп туруп калса тешип да жиберет. Күнүмдүк жашоодо көп маани бербегениңиз менен натыйжасы оор экенин көрдүк. Андыктан көрсөтүүбүздө айтылган ар бир сөздү эсиңизге тутуп, балаңыздын ар бир кадамына көз сала жүрүңүз демекчибиз.